Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштарына ылайык даярдалган коронавирус инфекциясы тууралуу маалыматтар. Коронавирус илдетинин белгилери: дене таптын жогорулашы, жөтөл, энтигүү, булчуңдардын оорушу, алсыздык. Коронавирустун жугуу жолдору: аба аркылуу, жөтөлгөндө же чүчкүргөндө, байланыш аркылуу, коомдук унаадагы кармооштор, эшиктин туткалары, буюмдардын үстүңкү беттери жана булганган заттар. Коронавирус инфекциясынын алдын алуунун жети кадамы: Үйдө болуңуз, себепсиз коомдук жайларда жүрүүдөн баш тартыңыз, соода борборлорунда, спорттук жана оюн зоок иш чараларында, коомдук транспортто кир колуңуз менен көзүңүздү, бетиңизди, оозуңузду кармабаңыз. Сасык тумоонун белгилери байкалган адамдар менен бир бөлмөдө жана тыгыз байланышта болуудан оолак болуңуз. Көчөдөн келгенден кийин же башка адамдар менен байланышта болгондон кийин колуңузду сөзсүз самындап жууңуз. Көп колдонгон гаджеттердин, кеңсе техникаларынын жана буюмдардын үстүн дезинфекциялап туруңуз. Учурашканда мүмкүн болушунча кучакташууну жана кол алышууну чектеңиз. Социалдык аралыкты сактаңыз. Өзүңүздүн жеке гигиеналык буюмдарыңызды гана пайдаланыңыз. COVID-19 илдетин токтотобуз.